Айзада Жамгырчиеванын көз жашы. Кыргызда атың чыкпаса жер өрттө деген учкул сөз бар. Ошол сөз бүгүнкү күнү бир топторуна туура келип жаткандай. Президент ыктыярчылар менен жолуккандан кийин бул сөздүн чындыгы дагы бир жолу далилденди. Алып баруучу блогер Айзада Жамгырчиева менин сунушумду угуп президент атайын таласка иш сапар менен барды. Мен сүйүнгөнүмдөн ыйлап жибердим деп интернетке жарыя кылды. Коомчулук буга дароо терс реакциясын көрсөттү. Айзада, сен президенттин таласка барганына эмес, апат илдеттен каза болгон Кыргыздын мыкты инсандарына ыйла деп ачуу сөздөрүн сын пикир катары билдиришкен. Кээ бирлери болсо мамлекет башчынын алдыдагы иш планы керек болсо керек, бир ай мурун түзүлөт деп белгилешкен. Чындыгында эле ошондой. Ал эми кээ бир татаал чукул кырдаал учурунда гана президенттин иш планына өзгөртүү киргизилиши толук мүмкүн. Албетте Айзада менен президенттин иш планы дал келип калды өңдөнөт. Мамлекеттик иш чараларга алып баруучу болуп жүргөн Айзада Жамгырчиева бул маселелерди соп-сонун эле түшүнөт. Бирок кургур пиар деген нерсе абдан азгырыктуу тура. Булак аргумент KG. Блогер актриса Назира Айтбекова маркум Чубак-ажы ага далай күйөө издегенин айтат. Чубак-ажы Раматылык мага далай күйөө издеди. Жакшы адамдын баарын чактап, бактымды далай тилеген экен. Жаткан жери жайлуу болсун, ыраазымын. Кандай гана дин болбосун, баарынын максаты адамдагы адамгерчиликти ойготуу эмеспи? Жөн эле ойлордогу ойлордун да жөнү бар. Ичимдеги адамгерчиликти, ичимдеги өзүмдү издеп аткан учурдагы жазылган ойлор. Диндин таламын талашамбы, аны бир жараткан билет. Ал кандай буйрук кылса дал ошондой болот. Эртеңки күнгө кепилдик болбогон соң айтыш кыйын. Жараткандын колундабыз. Учурда жөн гана мендеги меңди издөө менен алекмин. Булак Кыргыз кабар.